Кутман күн кымбаттуу достор. Бүгүн сиздердин көңүлүңүздөргө үйүңүз туура жылууланганбы? Же кошумча жылуулатуу жумуштарга муктаждыгы жөнүндө айтып беребиз. Кыргызстанда үй курууда ар кандай технологиялар колдонууда. Бирок тилекке каршы бардык курулган үйлөр туура жылуулатылган деп айтуудан биз алыспыз. Мына мисалы, көбүнчө америкалыктар айтып калышат. Үй туура эмес курулса, аны оорулуу дешет. Мисалы, Америкада атайын Building Science деген илим бар. Анын негизинде, эгерде үй туура жылуулатылбаса, ал оорулуу үй катарына кирип калат. Ал жерде ооруган адамга диагноз койгондой эле, үйдү да изилдеп туура же туура эмес жылуулатылганын билсе болот. Аныктоо үчүн 7 белгиси бар. Анда келиңиз биринчисинен баштайлы. Биринчи себеби бул үйдүн тез сууганы. Барыбыз билгендей эле, биз көмүр меште жакканыбызда тез аранын ичинде үй ысып кетет. Бирок бир нече саат өткөн соң үй салкындап, таң атканга чейин муздап калат. Ошондо сиз кайра эле от жагып баштайсыз. Мунун биринчи себеби сиздин чатырыңызда, анын жетиштүү жылууланбаганынан. Жылууну такыр кармабайт. Туура жылууланган үйдөгү жылуулук 2 күнгө чейин жетиштүү болуш керек. Экинчи себеп температуранын айырмалыгы. 2 кабаттуу үйлөрдө мындай жагдай көп жолугат. Жайында 2-нчи кабатта 1-нчи кабатка салыштырмалуу ысыгыраак болот. Кышында болсо тескерисинче. Анын себеби сиз мансарда же чырдагыңызда колдонгон жылуулаткычтын сапаты талапка жооп бербегендиги. Батарея ысык, бирок үйдүн ичи суук. Батареяңардын ысыгына карабастан, сиздер үйүңүздө жылуу кийингенге муктажсыз. Анткени үйүңүз жетиштүү жылыбайт. Физика боюнча ысык аба жогору көтөрүлүп, шыпага жакын чогулат. Андан ары начар сапаттагы жебелер аркылуу сыртка чыгып кетет. Демек, сизди жылыта турган жылуулук текке кетет. Жылуулатуу үчүн кеткен каражаттын жогорку эсептери. Бул маселени кээ бирде түшүнүүгө татаал болот. Аны сөзсүз түрдө көлөмү, кабаты окшош үйлөрдүн жылуулатуу үчүн кеткен каражаттын эсептерин салыштырганда көрсө болот. Мисалы, бирдей типтеги 100 квадрат метр үйлөрдүн бирине айына 4000 сом төлөнөт. Экинчиси болсо 2 эсе көп, 8000 сом талап кылат. Анын себеби экинчи үйдүн начар же туура эмес жылуулатылганын билдирет. Конденсат. Анын себебин табыш үчүн чырдакка чыгуу керек. Эгерде кышында чырдак жылуу болуп, бирок чатырдан конденсат тамчылап турса, ал металлочерепица же мембранада майда тамчылар топтолуп турганын аныктайт. Үйдүн шыпасы туура жылууланбаса, үйдүн ичиндеги жылуулук тешиктерден өтүп чатырдын эң муздак жерине чогулат. Чатырды, мансарды, чырдакты туура жылуулатуу керек. 6-чы себеп бул муздар. Эгерде кыштын суук күндөрүндө үйүңүздүн чатырынан көп муз асылып турса, ал үйүңүздүн туура жылуулантууга муктаждыгын далилдейт. Үйдүн ичиндеги жылуулук шыпадан чырдакка өтүп, чатырда жаткан кардын астыңкы катмарын эритип, андан пайда болгон суу ылдый агып, чатырдын жээгине жеткенде сырттагы 0 градустан төмөн сууктан тоңуп муз болот. Бул көрүнүш дагы үй үчүн пайдалуу болбосту. 7-нчи себеп бул көк. Үйдүн ичинде көк пайда болгону да үйдүн чатыры, дубалдары жылуулукту өткөгөнүн көрсөтөт. Муздак жана жылуу аба кагышканда үйдүн ичинде шүдүрүм чекити пайда болот да көгөрүүгө мүмкүнчүлүктү жаратат. Бирок үйдүн көгөргөнү жалаң эле туура эмес жылуулаткандан эле эмес, кээде туура эмес вентиляциялагандан болушу мүмкүн. Бул маселени биз атайын убакыт бөлүп, сиздердин назарларыңыздарга жеткиребиз. Сиздердин көңүлүңүздөргө үй жылуулатуунун 7 себеби жөнүндө кыскача айтканга аракет кылдык. Эгерде сиздер ушул себептердин арасында өзүңүздүн үйүңүздү таанысаңыздар, анда үйүңүздү жылуулатуу керек. Ал үчүн кандай чараларды көрүү керек? Сиздерге кийинки жолукканда маалымдайбыз. Көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.